жанатан бери мындай чарба, мончо метр квадрат ремонт, мындай бир бул майда маселелер да. Эң башкысы телеканалды эркин, адилеттүү, калыс телеканал кыла алдыңарбы? Андай кыла алган жоксуңар. Платон менин досум, бирок чындыгандан кымбат жогору турат дегендей, мына алдыдагы 5-10 тең мындай байке агайыны болуп жүрөбүз. Бирок чындыгын айтыш керек. КТРди силер коомдук телеканал кыла алган жоксуңар. Коомдук деген сөздүн өзү бул мындай бул бийликтик эмес, бул коомдуку деген сөз. Азыр интернет абдан өнүктү. Жаңы технология, элдин баарында мындай смартфондор колунда. КТРге көп мындай муктаждык жок азыр. Бирок ошентсе дагы биз азыр мына ушул бийликтин тушунда саясат өзгөрдүбү деген маселени текшериш үчүн мына жакында бир саясий альянс түзүлгөндө биз силерге ошону 3 мүнөт кылып көрсөтүп бериңиздер деп сурандык. Силер айттыңар акча төлөгүлө дедиңер. Биз макул дедик. Мына менин колумда квитанция турат. КТРдин квитанциясы. 176 000 сом алдыңар. Бирок кайра кечинде жок биз көрсөтө албай экенбиз телеке каршы деп койдуңар. Эми борбордук шайлоо комиссиясына мен кайрылдым. Алар айтты жок мыйзамда эч кандай эмес. Булар көрсөтүш керек эле деди. Азыр эми сурасам калпыңар чыгат. Ошон үчүн мындай уят кылбайын деп атам да элдин көзүнчө. Эми маселе мындай. Мындан ары башка партиялардын, башка саясий биригүүлөрдүн бир жаңылыгын көрсөтө турган болсоңор, баарыңар отставкага кетишиңер керек. Мен ошону талап кылам. Мындан ары. Мына силер көрсөтпөдүңөрбү, баарына бирдей мамиле. Коомдук деген мааниси ошол, түпкү өзөгү ошол. Ал биз силерди КТРди ремонттоп бер, айнегин жалтыратып бер деп алып барган жокпуз. Анын кереги жок. Силер бир ГПде отуруп иштесеңер дагы, бирок элге адилеттүүлүктү, чындыкты, баардык саясий күчтөрдү бирдей көрсөтүп турсаңар, калыс болсоңор, бейтараптуу болсоңор, ошондо оңдолгон болот. А жалтыраган имарат курган менен ал ички өзөгү, түпкү маңызы өзгөрбөсө ал бир тыйын. Ошондуктан 10 секунд. Мындай калыс болууга чакырат элем, анткени билесиңер, бизде тарых абдан тез өзгөрөт. Бул заман бир жылдык, эки жылдык, бул дагы өзгөрөт. Башка заман келет.